Кыскасы, көз тоет көркөмүң ат башы. Кыргыз жерине кызыккан кытайлардын какбашы. Логистикалык борборго кетсе дагы тайың акчасы. 50 жылдан эл жаңы эл башына келет ой башкасы. Кыргыздын жерин ой бүт алуу кытмыр кытай максаты. Кытайды кимдер ой колдосо, ал чыккынчынын эй нактасы. Карахан бабам ой жер деген, кара кытайга ой бербеген. Кошой бабам ой жер деген, Коңурбайга ой бербеген. Ажыбек баатыр ой жер деген, ач кытайга ой бербеген. 40 чорунун ой бүт кырган, кытайды жакшы ой көрбөгөн. Азыркы бийлик кытайга алданып жатат эй. Эмнеден калдыбы чоңдон э тазалар, кадыры кеткен э чалалар? Каршы турган кытайга кайран биздин э бабалар. Бабалардай ой болбоду башчы сөрөй ой агалар. Капырга жердиң э бергениң, Кошой бабамдын ой мүрзөсүн кастырган менен эй барабар. Сактанбасаң ой кытайдан, саясатын э жүргүзөт. Заводун курдуң ой дегиче, армиясын э киргизет. Түрү суук ой кытайлар тирүүлөй элдиң ой күйгүзөт. Жериңди кантип эй аласың, малыңды кандай ой багасың? Эркиндигиңди ой жоготуп, эн талаадан ой каласың. Мамлекетиңди ой алдырсаң, маң болуп кимге ой барасың? Кыргызча койсоң эй сүйлөтпөй, тилиңди кайдан эй табасың? Кытайдын ырдап ой гимнин кытайча обон ой саласың. Убайым тартып ой бүт кыргыз умтулат дастан эй Манасың. О дүйнө салган ой атаңа окутпайт куран ой аятың. Өзүңдү өзүң ой жайлайсың, кытайлар турсаң ой башкарып, кыдырып кантип эй чардайсың? Тек кытай уруксат ой бербесе, тойду да берең ой албайсың. Комузуңдуң эй черттирбейт, калпагыңды ой кийгизбейт. Салтыңды кантип эй кармайсың? Жайытыңдың эй чаңдатат, жашооңо кытай ой аралашат. Казаныңдың эй кастырып, келемишин ой кайнатат. Базарлардын ой барына бака курттуң ой жайнатат. Нан ордунаң ой жейбиз деп, наристеңдиң эй жайлашат. Уугуңдуң эй сындырат, уулуңдуң ой кул кылат. Керегеңдиң ой сындырат, келиниңдиң ой күң кылат. Түндүгүңдү түшүрүп, тууңду жыгып тындырат. Ошондо кызыкты эле кытай салбайбы, кызыңды тартып эң албайбы. Арманды кытай салбайбы, аялың тартып эң албайбы. Байлыгың ала той менчиктеп, башыңдан бакыт ой тайбайбы. Кыргызстаным ой деген сөз жомок болуп калбайбы. Куратып кыргыз ой чоңдорун курсактарын жарбайбы. Азыркы кыргыз бийлиги айтканынан ой көнбөйбү. Ат башының эй берген соң, артың бер десе ой бербейби. Токмогун кытай ой жедирип, тозокту кыргыз ой көрбөйбү. Кутулбай кыргыз ой манжудан, анан кул болуп жүрүп ой өлбөйбү. Курт жеген кытай чоң мако, кудайдан качкан ой эл болот. Адамдардын ой этин жейт, акылы тайкың кем болот. Таңзардагың тамагы таракан, жылан ой жем болот. Чак түштө куруп ой чымынды, чаянды жуткан шер болот. Чычканды багып ой сатышкан чылгый жиндиң ой дөң болот. Ал эми кыргызымаң ким жетсин, таза жылкың ой этин жейт. Карта чучук ой беш бармак, кар эриктин ой төшүн жейт. Ак караның ой билишип, адалаштын ой өзүн жейт. Жегенин чоңдор эй. Сатпасын жеке башын ой, берсе да жерибиздин ой, сатпасын. Бири бирин артын ой чукубай, чек аранын тактасын. Кытайлардын киргизбей, тосмону тосуп ой таштасын. Топтошкон кытай эч качан торгарттын белин ой ашпасын. Берендердин ой жери сен, бейиштей жерим ой, ат башым. Жети дубан ой жеримде жакшылыктар ой каптасын. Калкыбыз аман ой бололук, Кытайдан Кудай ой сактасын. Кызыл суунун алды жетишет эми, Кыргызстандын о баспасын.